сезим, караңыздар, эмоция, сезим, буну менен логика башкара албайт сезимди. Сиздер ушунчалык ачууңуздар келгенде баягы рациональный ойлоно албайсыздар дагы, эмоцияңыздарды алдырып койдум деп атпайсызбы? Эмоция, конечно, алдырасыз. Эмоция ушунчалык күчтүү. Бирок ал жаман нерсе эмес, ал натуральный нерсе, дайыма нейтральный нерсе. Сиз ошол эмоцияңыз болбосо мынчалык успешный болбойсуз, мынчалык үйлөнө албайсыз дажычы. Эмоция аябай күчтүү, адамга берген ушунчалык чоң энергия. Терс эмоция деле энергия, оң эмоция деле энергия. Терс эмоцияны да туура жакка колдонсоңуз да болот. Мен мындай чечкиндүү эркек болом, мен идеальный эркек болом деп эмоцияңызды мындай жиниңизди берсеңиз, ошол жака колдоносуз, идеальный эркек жакшы адам болосуз. А так берки жака берсеңиз, кемчеңиз менен урушсаңыз, балаңызды урсаңыз, уже жаман жакка кетип калат. Аялдар эмоциональный болгон үчүн алар эмоциясы ойноп турат. Аял кишиге бир жолу жетпейт да. Мындай гүлгө окшош суу куюп турушуң керек. Суу куйбасаң эртеси күнү солуп калат. Суу куюп туруш керек деген сөз аял кишиге ушул сөздү айтып турушуңуз керек. Мен сени жакшы көрөм, мен сени сүйөм. Ушул сөздөрдү айтып турушуңуз керек.